Өткөн жумада беш чоң арыз алып бердим. Мен сүйлөп бүтөр замат WhatsApp далилдерин окуп алгыла, кожоюндар ыраазы болуп калдыгасыңар. Бүгүн 14 апрель 2025 жыл, понедельник. Миллиондорду, жүз миңдерди алып бердим. Мисалы, Алмаз Вашингтондон карызын алып бердим. Америка бирөөдөн алып бердим. Дагы бирөө, дагы бирөө чыгса, мына угасыңар. Мен сүйлөп бүтөр замат WhatsAppта окуп алгыла. Андыктан миллиондогон акчасын алдырып, жедирип, дүйнө мүлкүн, мал жандыктарын алдырып жиберип, аферисттерге ала албай жүргөндөр мага кайрылгыла. Тез, натыйжалуу, эффективдүү алып берем. WhatsApp номерим 0509 38 37 36. Чалгыла, алып берем. Ал эми ошо мен ушул жумада беш чоң карызды алып бергендин мына далилдерин WhatsAppтан окуп алгыла. Кожоюндар ыраазы болот. Ассалому алейкум, Нурлан байке, кандайсыз, жакшысызбы? Нурлан байке, сизге рахмат. Видеонун результатын берди, бала табылды. Көптөн бери издеп аткан балабыз табылды, связьга чыкты. Рахмат сизге чоң. Видеону өчүрүп салсаңыз болот. Өчүрө бериңиз видеону. А менин видеом бүгүн эртең эле чыкпады беле? 6-7 саатта эле эффект берип турат да. Все хорошо, азыр өчүрөм. Эмне деп эле атасыңар? Голосовой айтып түшүндүрөчү, түшүнбөй атам. Саламатсызбы, байке? И жок, беркичи жанагы алтын 134 000 калбады беле остаток? Ошол алып койчу деп атат, ошону алып коесузбу? Э? Жаап берем полный дейт. Эмеде, понедельник, эртең дейт. А негизи төлөдүбү, төлөп туруп жаптырып атабы же жөн эле жаптырып атабы? Жок, которду, 35 000 которду. Калганын понедельник жаап берейин, алып салчы. Нурлан байке, короче, тиги менен сүйлөштүм, Алмаз менен. Акчаны бере турган болду. Рахмат сизге. Анан кийин тиги видеолорду ал дагы, мен дагы өчүрө турган болдук азырчы. Ошого сиз дагы өчүрүп коюңуз, сурайынчы. Вашингтон ошентип айтты э? Менин видеом эффект берип тур да. Блин, жарым миллиондон ашык, 1 миллионго жакын просмотр болуп баратпадыбы беле меники? Эми өчүрөйүнбү эми? Ооба, байке, өчүрүп тура берет окшойсуз пока что. Ал азыр чалыптыр эле. Акчаны котором, карызды, видеону экөөбүз тең өчүрөйлү депчи. Самый главный, тиги акчаны которо турган болуп атат азырчы, карызын. Рахмат сизге чоң. Короче, эми менин видеомон эффект болуп, тиги кодул сөрүдү жанчып жеңип, мен сага акчаңды алып берген экенмин да, ушундай да? Ооба, пайдасы тийди видеоңуздун, братан, рахмат чоң. Хорошо, өчүрөм анда азыр баарын. Нурлан байке, видеону өчүрүп кое аласызбы? Короче, связьга чыкты. 40 күндүн ичинде турлап берем дейт. 40 күндүн ичинде турлап бере албаса, кайра чыгарсак болобу? Ва алейкум ассалам. Бул мурда күнү Ассалам алейкум, Нурлан аке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Акчаны берди Нурлан аке, чоң рахмат. Өчүрүп койсоңуз болот, видеону өчүрүп коюңузчу, суранычы. Ассалам алейкум, Баатыр. Бул жанагы Америкада жүрүп, сен да Америкада жүрүп, анан кредиткен кыргыз бала да? Кадам жайлык. Бир сутка боло элек, 1-2 саатпы, 5-6 саат эле болду. Бердиби акчаны? Жакшы эффект болуптур да, значит, э? Алейкум ассалам, байке. Ооба, жакшы берди, байке, эффект болду. Чоң рахмат. Ошону өчүрүп коюңузчу, сураныч.